Сукол жана Нарын облыстарында жогорку кеңештин депутаттарын шайлоого даярдык көрүү боюнча штабтардын аймактык чогулуштары өткөрүлдү. Аларга вице-премьер-министр жана борбордук шайлоо комиссиясынын жетекчиси катышты. Жумушчу сапарында Акрам Мадумаров бир нече шайлоо участоктарын карап чыгып, участкалык шайлоо комиссияларынын мүчөлөрү менен сүйлөштү. Ал белгилегендей, азыркы учурда аймакта 33 000 жаран биометрикалык идентификациядан өтпөй калган. Бул шайлоого даярдык көрүүдө негизги көйгөй бойдон калууда. Эң негизги көйгөй бул шайлоочулардын биометрикадан өтпөгөндүгү болуп атат. Бул жалпы 33 000 жарандын жаран болуп, бул облас үчүн абдан көп. Албетте, кээ бирөөлөр бул объективдүү себептер менен ички жана сырткы миграцияда жүргөндөр бар. Бирок ошого карабастан бүгүнкү күндө тиешелүү жергиликтүү мамлекеттик органдарга, район, шаарлар жетекчилерине жана областтык жетекчиликке биз тапшырманы бердик. Ушул тез аранын ичинде биометрикадан өтпөгөн биздин жарандарды биометрикадан өткөрүп, ошол тизмеге киргизип, мына ошол шайлоочулар өздөрүнүн укугун шайлоо күнү толук кандуу колдонууга бир шартты түзүп берүү максатында ишти жүргүзүү боюнча тапшырманы бердик. Быйылкы пандемияны эске алганда партияларга телекөрсөтүү жана башка маалымат каражаттары аркылуу жолугушууларды уюштуруу сунушталган. Мисалы, маалыматтарды шайлоочуларга сапаттуу жеткирүү үчүн кыска дебаттарды өткөрүү менен. Мына онлайн режим менен азыркы эпидемиологдордун талабына ылайык жакшынакай баардык облустун мекемелери, тийиштүү штабтын мүчөлөрү жана акимдер, мэрлер менен атайын жыйын өткөрүлдү ушул жерде. Бул жыйында дагы ушул кыска мөөнөттө чечиле турган маселелерди, календардык план жанагы 139 номерлүү 3-чү июлда чыккан 53 пункттан турган календардык пландын ар бир пункту боюнча дагы бир жакшы талкуулар болуп, тийиштүү жогорку деңгээлде жыйын өттү деп жаңылышпайм. Ошондой эле быйыл эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу шайлоо процессине бир катар жаңылануулар киргизилген. Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымынын айтымында чет өлкөдөгү жарандар үчүн ишеним телефону, ошондой эле мекендештерди шайлоо интернет баракчасы ачылган. Анда шайлоочулар адистерден кеңеш жана жардам ала алышат. Быйыл да жаңылык болуп атат, биздин партнерлордун колдоосу менен атайын телефондук жана горячий линия болот. Бул линия атайын Россияда жана Казакстанда жүргөн жарандарыбыз үчүн акысыз консультация алуу үчүн азыр түзүлдү, азыр иштеп атат. Андан сырткары биз ошол чет өлкөдө жүргөн жарандардын уюмдары менен ар бир жума сайын онлайн форматта ушундай кеңешме жыйындарды өткөрүп атабыз. Ар бир өлкө боюнча өзгөчө дагы, мындай жалпы дагы. Азыр ар бир 3-чү күнү биз менен көп жарандарыбыз байланышка чыгып, ошол шайлоо кантип катыш алабыз, кайсы шаарларда участка ачылды, ошол маалыматты бизден алып атышат. Анан атайын ошол 2-3 күндө дагы мекендештер шайлоо деген биздин баракча ачылат, биздин официалдуу сайтта. Республика боюнча 39 партия алдыдагы шайлоого ат салышарын билдирди, бирок алардын бардыгы документтерин толук топтомун тапшыра элек. Талапкерлерди жана партияларды каттоо процесси 4-сентябрда аяктайт. Быйыл арыздын форматы өзгөртүлүп, талапкерлердин жеке маалыматтары түндүк тутумунун электрондук базасында текшерилет.